Текебаевга карата Белизгейт, Маевскийге апрессиясын уюштурган бийликтин арамою ишке ашпай калган соң, 2010-жылдагы июнь коогалаңында Текебаевди, ошондой эле бүтүндөй убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүн күнөөлөп, мамлекеттик телеканалдардан каралоо иштери жүрүп жатат. О том, что на юге назревают беспорядки, знали глава Временного правительства Роза Отумбаева, а также руководители силового блока и ответственные за южные области Азимбек Бекназаров и Исмаил Исаков. Но они отнеслись к сигналам крайне безответственно. Жарым сааттык июнь окуясын камтыган видео берүүдө президент Алмазбек Атамбаевди баатыр кылып, калган убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүн эл душманына айлантып коюшкан. Азыркы мамлекеттин башында турган кээ бир адамдардын ой максаты боюнча бул революцияны жасагандагы бир адам кыргызды оңдоп аткандагы, жолдоп атканда, түздөп аткандагы бир адам деп айтканга элди ошого көндүргөнгө аракет кылып атпайбы? Ошондуктан анын өзлөрүнүн ошондой максатын ишке ашырыш үчүн ошо өзү менен бир команда болгон, үзөңгүлөш болгон, оор мезгилде, кыйчалыш мезгилде чогуу колдоп жүргөн адамдардын баарын каралап, маскаралап, колдон келсе камап, соттоп жок кылыш керек дагы. Анан кокулой башы менен жалгыз тарыхта саясий аренада калыш керек да. Бирок мындайдын далай баштан өткөн. Биз эле эмес, башка мамлекеттердин башынан. Ошондуктан баягы акы ийлет сынбайт, баардык өз ордуна келет деп ойлойм. Ош коогалаңын буга чейин көз карандысыз 6 комиссия иликтеп чыгып, бардык комиссиянын июнь окуясында убактылуу өкмөттүн күнөөсү жок экендигин, ошол эле учурда кандуу кагылышта 3-чү күчтөрдүн тиешеси болгон деген кортундусу чыккан. 2010-жылы өткөл мезгилде тарыхый жоопкерчиликти моюндарына алып, стабилдүүлүктү алып келгенге убактылуу өкмөттүн салымы нар көтөргүс болгон. Анын убактылуу өкмөт эгерде качып кетсе, коркуп жашынып калса, анда ушундай трагедиялуу, кайгылуу окуяны 5 күндө ким токтотту? Убактылуу өкмөттөн башка ким бар эле токтото турган? Ошондуктан ошо төрайым Роза Исаков Отумбаева, биз убактылуу өкмөттү мүчөлөрү баардыгыбыз күнү түнү иштеп атып, ушундай кайгылуу окуяны биз 5 күндө токтотуп тынч жолго салганга аракет кылдык. Ал эми ошол эле Сирия, Украинаны карасаң канча жылдан бери ушундай окуялар өрчүп өнүгүп жаман болгондон жаман болуп атат. Ошондуктан бул жерде мен убактылуу өкмөт колдон келген аракетин жасап ушундай кайгылуу нерсени токтотуп жакшы жакка бурганга зор эмгеги бар деп эсептейм. 2010-жылы 7 апрелде болгон революциядан соң Курманбек Бакиев жөн гана кол куушуруп өлкөдөн чыгып кеткен жок. Тескерисинче 2014-2015 май күнү Бакиевтер жана анын тарапташтары Жалал Абад облустук администрациясын басып алган. Я не признаю такие действия. Это их действия. Меня избирал народ Кыргызстана. Дал ошол окуядан соң Ала Бука, Аксы, Базар Коргон районунан Бакиевтерге каршы эл чогулуп, облустун борборун карай бет алышат. Ал жакта аларды күтүп алган бакиевчелер ок чыгарып, ортодо 60 адам жарат алып, 4 адам каза табат. Кармашуу түшкө чейин уланып, облустук бийлик акыры бакиевчилерден бошотулат. Андан соң борборго келген эл дароо тарап кетишет. Обл администрациянын астында турабыз. Азыр биз бакиевчилерди жарым саат, 1 саат убакыт болду. Ушул жерден кууп качырдык. Акыркы саясат айдыңында ошол кездеги окуялар кайрадан чубалып, Атамекендин башчысы Өмүрбек Текебаевдин мурда Кадыржан Батыров менен бетме-бет жолуккан деп айтышкан. Бирок факты менен далилди албай, Текебаевдин жакындары Кадыржан Батыровду колдогон дегенге өтүштү. Бетке кармаган эле маркум Асылбек Текебаевдин бир сүрөтү. Айта кетчү нерсе, маркумдар актан албайт. Андан пайдаланып бир бетке каралоо иштери боло бергендиктен, Атамекендин башчысы маалымат жыйын өткөрүп, сүрөттүн таржымалы жөнүндө айтып берген. Мага ошол күнү ошол күндөрү иним жана акыл калды. Атамбаев түштүккө келиптир, Жалал Абадка дагы келет экен деп. Мен Атамбаевдин түштүккө учуп кетип, Жалал Абадка барарын билген эмесмин. Роза Отунбаева да билбейт экен. Башкалар дагы билбейт экен. Телефон кылсам ошол кезде губернатор болуп жүргөн Бектур Асанов дагы анын барарын билбейт экен. Анан мен эмнеге кайра жана кылдым? Эч ким билбейт экен, кантип барат? Сен кайдан уктуң десем, Кадыржан Батыров кайтыптыр, мени тосуп ал, сенден башка ишене турган күч жок реалдуу, элиңди жыйна деп, ал өзүнүн университеттин короосуна элди жыйнап
Атамбаевты келет деп күтүп турган экен. Мен айттым, мен Атамбаев барса бир жаңжал чыгып кетсе, жардам бергендей болгулар деп бир топ баланы алып баргылар. Ошол жерде тур. Ар бир болгон нерсени байкагыла деп мен инимди жөнөттүм. Бул ошол Кадыржан Батыр Атамбаев келет деп элин жыйнап турган убакта 18-19 апрелде сактылган сүрөт. Өмүрбек Текебаевдин ал сөзүн Азаттык сайты ошол күнү, тактап айтканда 2010 жылдын 18 апрелде чыккан маалыматты тастыктайт. Ал жерде Атамбаев Ош шаарында миңге чукул адам менен жолукканы айтылат. Алмазбек Атамбаев убакыт тардыгын айтып, али кече тынчы элек Жалал-Абад шаарын карай багыт алды. Ошентип жолугушуунун катышуучулары жаңы бийликтин жетекчилери калкты көбүрөөк аралабаса, көйгөйлөр үйүлүп отуруп, дагы баш оорутарын губернаторго жана мэрге кулак кагыш кылып тарашты. Акыркы маалыматка караганда Турумдук өкмөт башчысынын биринчи орун басары Алмазбек Атамбаев техникалык себептерге байланыштуу Жалал-Абадка жетпестен Ош шаарынан түз эле Бишкекке учуп кетти. Кадыржан Батыровдун ошол күнү өзүнүн университетине элди чогултуп алып, Алмазбек Атамбаевди күтүп жаткан окуяны бул видео тастыктайт. Кали көп саясатчылар, көп рахбарлар келеди. Улуубекем şu нуктайы назардан жүдө туура айтты азыр. Савал бергенде өзіңізді insan деп, өзіңізді фара деп тұрып, сізді құқыңыз бұзылып кеткенін айтты. Мен бұл жерде Қадыржан Батыр Атамбаев келет деп айтқан жоқ. Аның келерін аз ғана адамдар білген. Чоң адамдар келет деп қора толтыра ілгіп тұрған. Анкені қауіпсіздік. 18-19 жыл Жалал-Абадта кооптуу эле бакетчилер ал жерде күчөп турган. Атын айтпаган менен ошол катта рахбарлар келет деп аткан. Мына мен силерге ишенимдүү айталам. Атамбаев Жалал-Абадка мен барам. Кадыржан Батыровду адамдарды топтоп кой деген. Жалал-Абадка келет деген үлкөн адамдар Бишкекке келип, кырдаал өтө курч экендигин маалымдашып, убактылуу өкмөттүн төрайымы Роза Отунбаевага кайрылат. Кырдаалды көзөмөлгө алуу Алмазбек Атамбаевдин мойнуна жүктөлгөнүн тастыктоочу документтер да бар. Анан келе Абал Абдеч атага келди. Мен көрүп келдим деди. Мен көрүп келдим деди. Анан мындай докладная записка жазды. Абал чатак. Түндүктө да чатак. Ош менен Жалал-Абадта да чатак деди. Атайын комиссия түзүш керек деди. Анан ошого мага жетекчи, мени жетекчи кылып койсоңор керек, мен ошол ишти өзүм сүйлөшүп, баары менен бүтүрөм деди. Мына Атамбаевдин докладнайында колу турат. Коллегалар менен. Мен сиздерге копиясын таратып берем. Анан ошол Атамбаевдин өтүнүчү менен, анын суранычы менен эми бул жоопкерчилик эмес, бийликти да суранып атат да. Бүт баары жоо мен чечейин депчи. Роза Исаковна тескеме чыгарат, распоряжение. Мынакей тескеме Роза Исаковнанын колу турат, анан виза алганда бир эле киши кол коюптур. Атамбаев өзү. Бардык бийлик Атамбаевка берилген. Бирок өзү сурап алган жоопкерчиликти бийликти ал пайдаланып албады. Кадыржан Батыров менен сепаратный сүйлөшүүлөрдү да жүргүздү. Абалды курчутту. И аягы жанагындай жаңжал менен бүттү. Мамлекеттик телеканалдар, укук коргоо органдары Өмүрбек Текебаевди сепаратист Кадыржан Батыров менен жакын мамиледе болгон деп каралап жатышат. А бирок убактылуу өкмөттүн мүчөсү Эмилбек Каптагаев кезинде Атамбаев менен Батыровдун көп жолу жолукканын айтып берген. Менин көз алдымда Кадыржан Батыров менен президент Атамбаевдан көп жолуккан кишини мен көргөн жок. Ошол 10-жу жылы апрель, май айларында Кадыржан Батыров Атамбаев менен абдан тыктыз байланышып көп жолугуп турган. Буга мен күбө катары айтып. Атамбаев менен мунасабатыңыз кандай болгон? Жүдө жакшы. Кыргызстан президенти менен. Нахаят жакшы. Өмүрбек Текебаев ар бир айткан сөзүн тиешелүү документтер менен тастыктап келет. Ага салыштырмалуу анан оппоненттеринин бир сүрөттөн башка кошумча далилдери жок. Ал эми Юно окуясына келсек, убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүн түздөн-түз күнөөлөгөнгө болбойт. Тескерисинче, убактылуу өкмөттүн талыкпас эмгеги менен өлкөдө кайрадан стабилдүүлүк орноп, бийлик тынчтык жолу менен биринен экинчисине өткөрүлүп жатат. Зарылбек Шермаматов, сентябрь.